Жалал Абад облусунун Багыш айыл өкмөтүндө 9-эл аралык мелдеш башталды. Салтка айланган иш-чара улуу жеңиштин 79 жылдыгына жана Советтер Союзунун баатыры Токубай Тайгараевдин жаркын элесине арналат. Эми ушул Токубай Тайгараев биздин баатырыбыздын жанагы атын эч качан эстен чыгарбай, келечекте ушу биздин муундарыбыз ушу улантып кыргыздын желегин дүңгүрөтүп дүйнөгө чыгара турган жаштардан өссүн деген ниеттерим бар. Чет мамлекеттен келген мыймандардын балдары менен ынтымакта ушу эл аралык эмелерди катнаштарды жакшыртыш үчүн өткөрүп жатабыз. Ошондой эле мына бүгүн ушу балдардын спорттон, окуудан жакшы болуп, эң негизги жакшы муундарды, жакшы адамдарды тарбиялаганга биз тилектешпиз. Майрамыңыздар кут болсун. Мелдешке Кыргызстандын 7 облусунан жана 4 мамлекеттен 600-дүн тегерегиндеги бала спорттун эркин күрөш түрү боюнча күч сынашат. Судьялар 2 күн бою 38 жана 44 салмак категориядагы өспүрүм балдарды Азия оюндарына тандашат. Учурда мында 25 адам калыстык кылууда. Казакстан Алматы шаарынан келдик. Бул мелдешке уже 3-чү жолу катышып жатабыз. Ар бир келген командалар жакшы максат менен келет, жеңебиз деп. Биз дагы ошонун арасында командабыз менен жакшы ийгиликтерге жетебиз деген. Андижан облусунан келдик, Өзбекстандан. Биз Өзбекстандын Андижан облусунан келдик. 61 спортчу келди. Булардын ичинде Өзбекстан чемпиондору, дүйнөлүк чемпионат катышуучулары бар. Баары сонун ушул мелдешти өткөрүп жаткан Ыктыяр акеге рахмат айтабыз. Ар жылы келгенде бизди колдоп, меймандостугун көрсөтөт. Катышуучулардын баарына оомат, ийгилик тилейбиз. Рахмат айтамыз. Спорттук мелдеш Союз мезгилинде эле жанданган, ал кезде айылдык деңгээлде уюштурулса, бүгүнкү күндө эл аралык масштабка чыкты. Иш-чара Багыш айыл өкмөтүнүн демилгеси жана Достук Багыш айыл коомдук бирикмеси Сузак биримдигинин колдоосу менен ишке ашып келүүдө. Ошо 5 мамлекеттен кошулуп келген балдар. Азыр бүгүнкү күнгө 305 адам күрөшүп атат. Эртеңкиге дагы ушундай күтүп атабыз 300 адам. Ошо менен жалпы жыйынтыкта 600 адам күрөшөт. Жалпы немебиз байге фонду биринчи орунга 3000 сомдук кубок берилет, экинчи орунга 2000 сомдук кубок берилет, үчүнчү орунду алгандарга 1000 сомдук кубоктор алынып, айыл өкмөттүнүн атынан алынып, ошолар берилет. Ошо жарышыбыздын Кудай кааласа географиясы жыл өткөн сайын көбөйүп, катышуучулар көбөйүп баратат. Башында баштаганда кичинекей жарыш болгон, азыр эми жыл өткөн сайын масштабыбыз ушундай 3 килем, организациябыз, бардык нерсе ушундай жакшы болуп келатат. Эркин күрөш боюнча спорттук мелдеш 2 күнгө созулуп, жеңүүчүлөргө байгелүү орундар берилет жана акчалай сыйлыктар каралган. Салтташып калган иш-чара мындан ары дагы уланып, жогорку деңгээлде уюштурула бермекчи. Асел Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, Регион телеканалы, Сузак району.